Ordos başı babası, UKMK'nın özlü kuramı, Kamilet'ten Ayko, Canı, Gensoluk, Çımda Oğur'un açı şazirine sap katısında, Karagan'ın orması da genel ikraması bırak. Урматтуу улуттук коопсуздук органдарынын офицерлери жана кадырлуу ардагерлери, бүгүнкү иш-чаранын катышуучулары. Бүгүн мынакей өзүңүздөр күбө болуп жаткандай, Айкөл ден соолукту чыңдоо борборунун 3 кабаттуу жаңы имараты, клубу жана балдар лагеринин имараты ачылып, баарыңыздар маңдай жарыла сүйүнүп турган чагыңыздар. Ошондуктан алгач баарыңыздарды ден соолукту чыңдоо борборунун жаңы имаратынын ишке берилиши менен куттуктап кетейин. Улуттук коопсуздук органдарынын кызматкерлери мамлекетти ички жана тышкы коркунучтардан коргоодо берген антына бекем туруп, чын ниети менен кызмат кылып келишүүдө. Ата мекен алдындагы ыйык милдетин кынтыксыз аткарууда. Биздин чекистер улуттун коопсуздугу өлкөбүздүн эгемендиги менен аймактык бүтүндүгүн камсыздоо тутумунун ажырагыс бөлүгү экенин жакшы билишет. Мына ошондуктан атене, үй бүлө, ага тууган, дос тамыр жана башкаларга караганда убактысынын көп бөлүгүн улуттук коопсуздукту күзөтүүгө арнашат. Ошого жараша мамлекет жетекчилиги улуттун коопсуздугуна кам көрүүчүлөр үчүн, алардын натыйжалуу ишмердүүлүгү үчүн бардык шарттарды түзүү аракетиндебиз. Баарыбызга белгилүү болгондой, коопсуздук органдарынын кызматкерлери үчүн жаңы турак жайларды салуу, кызматтык имараттарды оңдоп түзөө сыяктуу курулуш иштери үзгүлтүксүз уланууда. Мындан сырткары кызматкерлердин социалдык абалын жакшыртуу жаатында дагы бир топ иштер аткарылды. Эми үй бүлө жакындарыңыздарды ойлоп, убайым тартпай, бир гана мекен алдындагы милдет менен алек болуп, иш алпарышыңар үчүн үй бүлөңүздөргө кам көрүп, эс алуу үчүн да шарт түзүү аракетин көрүп жатабыз. Өзүңүздөр жакшы билесиздер, жакында эле ушул айдын башында улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин чек ара кызматынын аскер кызматкерлери үчүн Ысык Көлдө эс алуу борборун ачып бергенбиз. Бүгүн болсо жалпы республика боюнча улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин ардагерлери жана кызматкерлеринин балдарынын эс алуусу үчүн Айкөл ден соолукту чыңдоо борборунда балдар лагеринин жаңы имаратын ачып жатабыз. Мамлекеттик тилди жана улуттук баалуулуктарды өнүктүрүү мезгилдин талабы экендигин эске алып, ден соолукту чыңдоо борборунун аталышы Айкөл деп өзгөртүлдү. Айта кетчү жагдай, буга чейин мамлекеттик бюджеттин тартыштыгына байланыштуу ден соолукту чыңдоо борборун жакшыртуу иштерине каржы жетишсиз болуп келген. 1960 жылдары курулган Айкөл ден соолукту чыңдоо борборунун имараты улам-улам оңдолуп түзөлүп отуруп, эскилиги жетип, мындан ары пайдаланууга жараксыз абалга келип жеткен. Өткөн жылы балдар лагеринин 4 имараты эксплуатациялоого жараксыз деп табылган. Ошондуктан 2022 жылдын август айында менин тапшырмам менен балдардын эс алуусу үчүн талаптагыдай шарттарды түзүү максатында президенттин иш башкармасына караштуу Кыргыз курулуш сервис мамлекеттик ишканасы тиешелүү инфратүзүмү бар, тиешелүү шарттары менен балдар лагеринин 240 орундуу 2 кабаттуу жаңы имаратынын курулушу башталган. Бүгүн мына минтип ачылышына күбө болуп отурабыз. Мындан тышкары эс алуучулар үчүн 100 орундуу 3 кабаттуу имараттын курулушу дагы аяктады. Ошондой эле аталган борбордун клубунун курулушу дагы жыйынтыкталды. Клубка тиешелүү жабдуулар орнотулуп, эмеректер коюлуп, анын аймагы жакшынакай болуп жашылдандырылды. Пайдаланууга берилген имараттардын баары курулуш ченемдери жана талаптарын эске алуу менен жогорку сапаттагы курулуш материалдары менен заманбап стилде салынды. Ден соолукту чыңдоо борборунун аймагындагы суу, канализация түйүндөрү дагы жаңыртылды. Биздин тилегибиз, максатыбыз улуттун коопсуздугуна өз өмүрүн арнаган кызматкерлерибизге жана алардын балдарына тиешелүү шарттарды түзүү болуп саналат. Бүгүнкү саамалык дагы ошол тилек максаттарыбыздын бир бөлүгү болуп отурат. Албетте, мындай иш-аракеттерибиз ушуну менен эле токтоп калбайт, башка мекемелерде дагы мындан ары улантылат. Мамлекеттин кызыкчылыгына убактысын, ден соолугун, жаштыгын арнаган эр азаматтарыбызды мамлекет көңүл сыртында калтырбайт.
улуттук коопсуздугу үчүн күрөшкөн мындай эр азаматтарыбыздын балдарына тиешелүү кам көрсөк, алар дагы улут камын ойлогон мекенчил, мамлекетчил уул кыздардан болуп чоңоюшат деп ишенем. Анда эмесе дагы бир жолу бүгүнкү саамалык менен бардыгыңыздарды куттуктаймын. Улуттук коопсуздук органдарынын кызматкерлеринин ишине албан-албан ийгиликтерди каалаймын. Ден соолугуңуздар чың, өмүрүңүздөр узун болсун, балдарыңыздардын күлкүсү тыйылбасын. Ал эми коопсуздук органдарынын кадырлуу ардагерлери, тажрыйба деген тажрыйба, жаш муундагы чекистердин колуна кол, бутуна бут болуп, акылына акыл кошуп, ар дайым туура жолго салып, жалпы улуттук коопсуздук маселесине өз салымыңыздарды кошуп жүрө бериңиздер, бар болуңуздар. Мекенибизде ар дайым тынчтык болсун, жакшылык болсун.